Саламатсыңарбы менин сүйүктүү окуучуларым. Анда эмесе биз бүгүнкү көркөм өнөр сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы канаттуу досторубузга кам көрөлү. Бүгүнкү сабакта силер канаттуулардын жашоосу менен таанышасыңар жана китепти окуу менен өз оюңарды кеңири айтып берүүгө көнүгөсүңөр, канаттууларга аяр мамиле жасоого, аларды коргоо керектигин түшүнөсүңөр деп ишенемин. Анда эмесе балдар, канаттуулар жөнүндө силерге маалымат берип кетейин. Канаттуулардын түрлөрүнүн саны 9000 жакын. Кыргыз жергесинде канаттуулардын 368 түрү кезигет. Канаттуулардын денесинин түрлөрү ар түрдүү, эң чоңу Африка төө кушу. Демек балдар, көрдүңөрбү? Бул дүйнө жүзүндө канаттуулардын дегеле 9000 жакын түрү жашайт. Ал эми Кыргыз жергесинде, Кыргызстанда 368 түрү кезигет. Ушул канаттуулардын түрлөрүнүн денелери ар түрдүү болот. Көрүп турганыңардай ар түрдүү дене түзүлүшкө ээ болгон. Жана ал канаттуулардын эң чоңу бул төө кушу. Бул төө куш Африкада жашайт балдар. Бул төө куштун салмагы 120 килограммга жетет. Демек балдар, көрдүңөрбү, бул төө куштун сүрөтү. Ал эми канаттуулардын эң кичинеси калибри, салмагы 2 килограмм болот. Бул калибри балдар. Бул көрүп турганыңардай гүлдөн дагы кичинекей канаттуу болуп турат. Жана бул калибринин салмагы 2 грамм гана болот. Канаттуулар мекенибизге көрк берип турат. Алардын кээ бирлери жылуу жактарга учуп кетишет, кээ бирлери ушул жерде эле жашап калышат. Демек балдар, канаттуулар жөнүндө биз билдик. Анда эмесе биз сабагыбызды баштайбыз. Бир караганда бул сабактын темасы сүрөт тартуу сабагына байланышы жоктой сезилиши мүмкүн. Бирок андай эмес. Себеби биздин айлана чөйрөнүн уюштурулушуна тиешеси бар болгондуктан анын кооз жана ыңгайлуу болушуна шарт түзүп турат. Жаныбарлар жана канаттуулар биздин чыныгы досторубуз. Адамдар аларсыз жашоону элестете албайт. Биз аларды кооздуктун чөйрөсү катары эсептейбиз. Биз аларга суктанабыз. Жаныбарларды жана канаттууларды сүрөттөө биз үчүн канааттанууну жаратат. Ошондуктан ар дайым биз менен жанаша жашоосу үчүн биз аларга кам көрүшүбүз керек. Келгиле, чоңдор менен бирге алар үчүн уяларды жасайлы. Жаныбарлар үчүн короо жайлар курулат. Биз өз колубуз менен кара чыйырчык үчүн уя жасасак болот. Кара чыйырчык келгин куш. Алар учуп келгенде биз жасаган уя эң сонун белек болот. Жумушту баскычтарга бөлүп жасайбыз. Силер билгендей, үйдү куруу үчүн алгач үйдүн чиймесин чийүү керек. Демек, кара чыйырчык үчүн да сөзсүз уясынын чиймесин керек. Андан ары кантип жасоо керектигин этап менен көрсөтөбүз. Демек балдар, көрдүңөрбү? Дегеле көркөм өнөр сабагына биз канаттуулар жөнүндө киргизгенибиз бул абдан туура болот. Себеби канаттуулар биздин бул жашоодо адамга өтө чоң пайдасы тиет жана биз аларсыз жашообузду элестете албайбыз. Ошондуктан балдар, биз аларга сөзсүз үйлөрдү жасап, аларга кам көрүшүбүз керек. Аларды коргошубуз керек. Анда эмесе балдар, биз өзүбүздүн агаларыбыз менен, эжелерибиз менен канаттууларга уя жасап көрсөк болот. Кара чыйырчык үчүн. Кара чыйырчык балдар, бул келгин куш. Кышында жылуу жакка учуп кетет да, жайында, күн ысыганда бул жакка келет жазында. Демек балдар, биз алар келгенде алар үчүн белек болсун десек, алар үчүн сонун уяларды жасап койсок болот. Анда эмесе балдар, азыр биз силер менен жагымдуу маанай түзүп, 5 минутка жасап алабыз, андан кийин сабагыбызды улантабыз. Демек балдар, биз маанайыбызды көтөрүп алган болсок, анда сабагыбызды улантабыз. Биз жогоруда айтып өткөндөй, кара чыйырчыкка уя жасоо үчүн сөзсүз бизге чийме керек. Ал үчүн биз уянын чиймесин дептерибизге түшүрүп алышыбыз зарыл. Жана бул этаптар менен иштейбиз. Биринчи этап
уянын чиймеси жана керектелүүчү нерселер. Биз биринчи уянын чиймесин түшүрө алабыз жана ага керектелүүчү нерселерди даярдайбыз. Экинчи этап улуулардын жардамы менен ага керектүү нерселерди жасап алгыла да анан уянды кургула. Демек балдар, биз улуулардын жардамы менен керектүү нерселерден уяны жасап алабыз. Балдар, тапшырма силерге. Келгин куштарга кам көрүү боюнча пайдалуу кеңештерди кошумча маалымат каражаттарынан алып пайдаланганга үйрөнгүлө. Демек балдар, силерге тапшырма, силер кошумча дагы кантип уя жасасаңар болот, аны кошумча каражаттардан таап пайдалансаңар болот. Анда эмесе балдар, бул сүрөттө көрүп турганыңардай бул уя жасоо. Демек силер дептериңерге ушундай чиймени түшүрүп алсаңар жана ушундай керектүү материалдарды, бул жерде сантиметрлер менен өлчөнгөн, ушул сантиметрдеги чиймелерди колдонсоңор жана керектүү материалдарды ушул сантиметрлерде кыркып алган болсоңор, анда силерде эң сонун ушундай уя пайда болот. Ал үчүн дептериңерге биринчи алдыңкы бетин ушундай кылып түшүрөсүңөр, андан кийин арткы бетин түшүрөсүңөр, андан кийин каптал бетин түшүрөсүңөр. Бизге ушундай сантиметрдеги материалдар керек болот жана чатыры, түбү. Демек балдар, силер ушундай сантиметрдеги материалдарды даярдап алган болсоңор, анда силерден эң сонун кара чыйырчык үчүн эң сонун уя даяр болот. Анда эмесе балдар, баарыңарга ийгилик каалайм. Баарыңар ушундай кылып уяны жасап, мага сүрөткө тартып жөнөтөсүңөр. Баарыңарга ийгилик каалаймын. Саламатта калыңар.